Ысык-Ата районундагы кыргыз-казак ак тилек бажы постунан өтө албай кезек күтүп 3-4 күндөн бери кыйналдык деген айдоочулар ишемби күнү түз эле президентке кайрылып, жагдайга көңүл буруп коюуну өтүнүшкөн. Мындан кийин облус жетекчилиги бутубутуна тийип эч уркап, жерине барып, жагдайды тактап териштирип, ишке катуу киришти. Моо жакын карада урматтуу президентке кайрылган айдоочулардын кайрылуусунун негизинде бияка облустук штаб түзүлдү. 2-3 мобильный группа түзүлдү. Ысык-Ата районунун РОГДУ'нун кызматкерлери иш алып барып атышат. Азыркы убакта мына бүгүнкү күнү очередти жөнгө келтирдик. Азыр дагы мунун үстүнө иш алып барып атабыз. Азыр өзүңүздөр билесиз, негизи болгон мыйзам бузуулар менен күрөш катуу татаал жүрүп атат. Бул да муну менен да күрөшүп, муну да эле жөнгө келтиребиз. Жүк ташуучу унаалар узун кезек күтүп тизилгендин негизги себеби да айтылды. Очередте 450'den aşık maşına turat. Bu maşınan tığının birden bir sebepleri güzgü talay işlerinden çoğultulgan jer-jem işlerinin eksportto jana oşondoy ile Kıtay Respublikasından janakı elektro автомашиналардын 50% ошолор түзүп аткандыгына байланыштуу азыркы учурда ушундай тыгын пайда болууда. Эгерде анализ кылып ала турган болсок, бир сутканын ичинде ак тилек көзөмөлү өткөрүү жайында 280'den 300 машинага чейин өтүп жатат. Бул эгерде ушундай 450-500 машина турган болсо 1,5 сутканын ичинде чечиле турган маселе болгон. Айдоочуларга көйгөй жараткан негизги себептердин бири атайылап тоскоолдук түзүп, ортодон акча жасап, айрымдарынан акча алып алдыга кое берген ортомчулар бар дешкен. Бул жагдай облус жетекчисинин орун басары өзү кыдырып, айдоочулар менен сүйлөшкөн учурда дагы айтылды. Так называемых толкачей здесь видите вы, которые без очереди? Да, обязательно. Есть, да? Обязательно. Без очереди хотят запустить, да? Запускают, работает как есть, положено. Да? Да. Как положено, да? Да, как положено, работает. Ну, они работают по телефону. По приезжают, телефону? Да, заезжают, ездят. Без очереди запускают, запускают. Да? Запускают. Говорю, там толкачи толкают. А где толкачи? Мы сами даже не видим их. А там, говорит, проезжают, лезут. Эми облус жетекчилиги экспортко чыккан жүк ташуучу унааларга тоскоолдук жараткан кандай гана күчтөр болбосун чара көрүп, жоюуну тапшырды. Азыр биз дагы бирден кеңешип, дагы дополнительно пост ачмай болдук. Цем заводко жетпей, дагы бир пост ачылмай болдук да. Ошол жерге пост ачтык, андан ары дагы жанагы өзүңүз берген суроого жанагы ортодон кирип кетмелерден жок кылганга аракет кылабыз. Пост ачылгандан кийин список менен ар бир машинанын номурмалары менен түзүп, иретке келтирип, анан ошол номур менен кое беребиз. Азыр облустук милиция менен коопсуздук кызматы эриш аркак иштеп, ашып кетсе 2-3 күн аралыгында жагдай жөнгө салынат деп ишендирүүдө. Тарел Чуңгулов, Азамат Кыдыр Токтоев, Ала Тоо 24.